Туғандар амансыздарбы, ассаламу алейкум. Кыргызбай YouTube каналында биринчи жол болуп аткандар, каналыма катталып коюңуздар. Буйруса мына ушундай арзан чектерди сиздерге чыгарып берип турабыз. Биз Люблино метросунан 68 км бериде, Москванын четинде продажага бир 4 чек чыгып калды, ачыгындачы. Негизи мындай караганда арзан чыгып калды. 700, анан деле жогору кетет экен негизи. Авитолордо баларычы ток келген. Стальбалар турат. Скважинадан сууну чыгарып алсаңыздар болот. Басы 600 миңден эле койду тугандар. 600 миңденче 6,5 сотуктан чыгып калат экен. Алмаштыруу жолдору бар. Кыргызстанда кыргыз номер машина болсо алмаштырып сүйлөшсөк болот дейт. Бул жерде бир 10-15 биздин мекендештер чектерди алып үйлөрдү салып баштаптыр. Айтсак мына үйдүн артындагы эки чектен кыргыздарга карайт. Анан могу жакта бир үйдөн кыргыздарга карайт. Мындай айтканда кыргыз айыл деп айтып коеюнбу? Мынанан сатыла турган участок 4 участок мына ушул жерде жайгашкан. Мына ушул жерде. Анан бир-эки участок наракта дагы бир 4-5 тажик улутунда туугандарыбыз дагы чек алып үйлөрдү баштап коюптур. Кыскасын айтканда толук маалыматты беребиз. Люблинодон туугандар 66 км берди да. Бул жерден уже чек ара, бул башка адамдын чек арасы. Ушул жерден баштап бул жак сизге карайт экен, таксыра. Бул агабыз эми ушул медиадан бир аз алысыраакмын иним өзүң мени көргөзбөй эле тарт деди. Анда эмесе биз баштадык дегендей. Кай жактан көргөзсөк? Азыр эми бул чек мо жарымдан бөлүнөт дагы. Мына жолго карайт экен эшиги ошондо дарбазасы. Ооба, мына жерде мына машинанын мына бер жагында жол бар. Ушу менен до конца түшүп кетет. Бул жерде баары электричестволор келген. Мына жерде 2 участок турат. Ушул жерде ондай жерден мындай. Мына жерден баштап мына күлөнкө турган жерге чейин 1 участок, жолго чейин 1 участок. 6,5 55 ушундай болуп калат. Анан мунун астында ону турган неме граница турган жерге чейин ал жердин астында 2 участок бар. Бул жерди биз 2018-жылы алганбыз. Биз под бизнес. Бул жерге цех курабыз. Анан баана баня курабыз. Элдерге баана под бизнес Москвага жакын деп. Люблинодон 66 км, жолдору 64 км. Аябай жакшы жол, 3 кмде кичине трасса. 90-дук, 100-дук жол экен. Ооба. Ал жактан бер жагына 3 км кичине таштак жол. Кудай кааласа бул жерге жакшы проект. Өзү башында булар обещать этишкен. Берге газ келет кудай кааласа келечекте. Экинчиден бул жерге кудай кааласа неме дагы газ, анан ушундай көп асфальт дагы келет деген да. Ошон үчүн биз кызыгып алганбыз. Мен азыр Кыргызстанга ошол жака барып бизнесим ал жакта улантайын деген себептерден сатайын деп атам. Ооба, Кыргызстанда машина болсо алмаштырганга болот. Бул жерде кааласаңыздар 4 тууганыңыздар болуп биригип алып 4кө бөлүп алсаңыздар болот. Кааласаңыздар бир адам экиге бөлүп алсаңыздар болот. 4 участокто бирдей сена 600 миңден койдук. Өзү биз ошо маалда 2018-жылы мен 285 миңден алганмын. Ачыгын айттыңыз мага. Туура. Китепте бар да, бирок жазылып турат. Жазылган бар жок. Мына жерде полный кызыл китеп. Бул жерде мына ооба. 677 дейт. Мына көрүп атасыздар. Экинчи документибиз бул жерде. Мына 2018-жылы 6-айда алган экенмин. Воскресенский район, бер Московская область, Воскресенский район, Аргунова 4 деген. Регистрация койсо болобу, үй салып, ака? Салып, пропискага койсо болот, регистрацияга койсо болот. Муну туштагы кыргыз сагын деген өзүмдүн акем болот. Ана кыз Люблино торговый центрде аябай жакшы киши. Ушу киши 2 этаж үй салып, жанына баня куруп, бул жерге парниктерди куруп, аябай бөдөнө, эчки бар жокту алып келип айлык койду деген дача кылып. Немеде курган. Жакшы. Өзү ушул жерде, өзү бизнесмен, өзү ушул жерде салып жашаган мезгили күндө Люблинога барып келип иштейт. Бирок жерчи туугандар, баткак эмес да. Бул жер өтө катык жер экен, убагылы, көп жерде саз болот го. Ооба, бул жерде эч кандай саз жок, эч кандай бир мындай көлчөк жок бу жерде. Жамгыр жааса дагы моментально сиңип кетет. Бул жер мындай эгин эксеңиздер болот. Бул жерге жылкы баксаңыздар болот. Мал чарбага кандай, жакшыбы? Мал чарбага деле жакшы. Бул жерден баягы кыргыздар улак чаап атышпайбы? Тайгазан менен жанагы. Өзүбүздүн агаларыбыз эле улак чаап атышат. Ушул жерден 3 километр. Бирок примерно кайер экенин мен айта албайм, бирок
мен навигатордан көргөндө Аха. ушул жерден 3 километр. Бул жерде биз азыр мен былтыр бир уккам бир байкебиз 10 участок сатып алып, ушул жерге быйыл неме деп атат, жылкынын баягы саамал ичирем деп бизнес ачып атат, Кудай кааласа. Ошону сурагандар көп ака. Негизи мына о нарагы жайыт экен туугандар. Нарагы жайыт экен. Көрүп атасыздарбы? Жайыт. Могу жак эгин эгилген жайыт экен. Эгин эгилген жайыт. Бул жерде беде бар го, эмне деп айтам, көкмөк да. Беде эккендей эле. Анан биринчи чекти айталык, мына жерден тосулган жерден могу пленкага чейин ошол 6,5 сотук болуп калат экен да. Ушул жерден бөлүнөт деп айттык а. Ооба, ушул жерден. Наргы экинчи чек болсо ушул жерден оно жерде жол бар. Көрдүң да, ушул жерде жол бар. Кааласа эшикти могу жакка ачса болот, кааласа наркы жакка ачса болот, дарбазасынчы. Ошондо мындай болуп калат экен да. Ооба, мына жерде 2 участок бар. Ошондо ушу мына границага чейин 4 участок О, болот. мына жерге чейин. Ооба, анан бул жерде садик бар, Садик бар. мектеп бар. О, канча километр нарыкта? Где-то 3 километр деп көрдүм мен навигаторданчы. Анан магазин бар, печёрочка. О, жол тараптабы Ооба, каягында? жол тарапта. Бул жерге келип 3 километр, 3 километр, километр наракта ооба. болуп калат. Бирок магазин болуш керек мына жерге делечи. Уже эмне дегенде карасаңыздар, 70% адамдар үйлөрүн куруп, уже жашап атышат бул жердечи. Анан документ боюнча эч кандай немеси жок. Документтер баары менин өзүмдүн атымда. Так бар. Ооба, кааласаңыздар жолугуп ушул жерге келип кара кетсеңиздер. чакышты жана кылып коюптур. Ооба. Анан электричествоны бул жерден түшүрүлгөн. Аха. Ушул жерден эле какой-то бир сумма төлөнөт экен, мен точно билбейт экенмин. Щит бар экен, а? Щит бар. Ушул жерден подключение кылып эле алып кирип уже үйдү кура бересиздер. Бул жерде баарын өзүнүн участок границаларды баарын тартып беребиз. Раса зор жер экен ага, шамал. Анан мына турган жер барбы? Мына тосуп койгон жер. Ушул жерде 2 участок, бу жерде кара суу бир минимал. Кыргыздаркы бул да? Кыргыздардыкы. 2 чек, а? 2 чек, мына тосуп койгон жер. Чөптөрүн оруп карайт экен мына. Чөптөрүн оруп, Кудай кааласа алдагы мындай Кудайга шүгүр, Кудай кааласа үй салам деп атат. Анан муну Сагын аканын үйүнүн асты дагы кыргыздардыкы. Муну да кыргыздаркы? Муну Сагын ака. Бул ошо, ооба. Ооба, мунун асты дагы кыргыздардыкы. Оно жер кыргыздаркы. Муну жерде менин өзүмүн Кызыл Каядан Талай деген акам фундамент куюп койгон. Быйыл баштайм деп атат. Могу жерге? Мына такталар курбайбы ушул жерге. Көөл экен. Анан мындай кылса болот да бул жердечи. Если мындай тааныштар өзүнүн агалары же инилери сатып алган болсо, ортодон бир скважина чыгып туруп эле 4 үйгө алып кирип кетсе болот. Анан бул жерде мисалы 2 участокты бирөө тосуп алып, граница кылып мындай бул жерде мунулар тосулат баарычы. Ушулар тосулгандан кийин бул жерде баягы тинеке менен тосуп кое атышпайбы? Тура. Экиге бөлүп алсаңыз, кааласаңыз өзүңүздөр бирден бөлүп алсаңыз. Бир эле адам алып тосуп алган болсо деле жакшы болот, бирок кеңири жашайсың да, чындапчы. Өтө сонун. Мал кой кылып, боз үй сөзүлөрдү коюп, под бизнес кылам дегендерге бирок Москвага жакын экен келет. Мына негизи тартылткан ошол жана дачалар деле ошол 40, 50, 70, 80 ошондой да Москвадан негизичи. Как раз жакшы болот. Бул жер 66 километр Люблинодан мен өзүм Метронун алдынан. Метронун алдынан. Бул жергечи мен өзү проектим боюнча бул жерге баня куруп, анан өзүбүздүн кыргыз бир тууган мекендештерге мына под бизнес ушул жерге келип эс алып кете турган, ушул жерге келип мындай дем алып, семейный дем алып кете турган бир мындай дача курсамбы деген ой болгон. Бирок тилекке каршы мен азыр буну куруп неме жетишпедим. Бирок кимде ким ушуну алам деп жакшы ниет кылып жүргөн болсо, алыңыздар, иштетиңиздер. Мына жерде эмнеси жакшы, тегиз жер бердичи. Бизде жамгыр жааса деле бир жерде токтобойт суу. Сиңип кетет. Бул жердин ушунчалык тегиздигине фундаменттериңизде дагы ушундай тегиз чыгат. Анан баягы мындай чукур, мындай бийик жерлер жок. Баары тегиз, Кудай кааласа. Келип, телефон номерлерди калтырып кетебиз, чалып байланышсаңыздар болот. Жооп берип, кааласаңыздар көрөм десеңиздер, өзүңүздөр деле кошо алып келип көрсөтүп кетемин. Анан регистрацияга койсо болот дедик, пропискага койсо болот деп айттык ака. Ооба, бул жерде үй салып, мисалы Сагын аканын үйүндө эле үй салып туруп эле, бул жерге постоянно прописка Московская область и регистрация койсо болот бу жерге. Иштесең дагы болот. Иштесең дагы болот бул жерге. Мисалы Сагын ака күнүнө 1 саатта жетет. Ооба, 1 саат 40 мүнөт 50 мүнөт эле жетет неме кылгандачы. Метродо деле ошондой жүрөсүң да негизи. Полный эле маалыматты айттык ака. Ооба, айттык. Коюп бере турган жолу жокпу? Боло турган кирай баа 600 же түшөсүзбү дагы кандай? Кичине сүйлөшүү жолдору бар. Коюп берип, Ооба. 200 миң коюп ошондой. Ооба, эми общий 4 участокте бир адам алган болсо кичине сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз,
өзүнчө отдельный бир 4 участокту 4 адам алган болсо ада да кичине сүйлөшөбүз. Бир сразу келен чыккан болсо Ооба, деги бир клиент чыккан болсо ага да түшүрөбүз. Анан Кыргызстанда машина боло берет, эми кандайдыр бир баягы өзүңөрдүн ыңгайлаштырып беребиз буюрса. Бул жерде аябай жакшы ниет менен алганбыз. Бул жерде мына кыргыздар өзүбүздүн баарыбыз тааныштар, кошуна колоңдор аябай жакшы адамдар. Кандай десем, мен баягы биз мындай дегенбиз да, бул жерде той өткөрөбүз, бул жерде жакшылыктарды өткөрөбүз деп ниет кылып алганбыз. Кудай кааласа алыңыздар. Полный маалыматты бердик. Туугандар, калганды ээси менен сүйлөшүп аласыздар. Ишиңиздерге ийгилик. Мына үй алам дегендер, чек алам дегендер аябай көп экен. Анан Рязанский областта дагы бир үйдү продажага чыгарганбыз. Эгер Рязанский областтан бирөөлөр үй издеп аткандар болгон болсо, мага байланышсаңыздар, мен номерлерин берем. 7 сот жери менен ал жактан да продажада үйлөр бар дегендей да. Кызыккандар башкаларга жөнөтүп коебуз. Каналыма каттала кетиңиздер. Лайктан бирден басыңыздар. Москвадагы мекендештердин жакшылыктарын ушул чыгарып бере бермекчибиз. Полный маалымат айттык окшойт да, полный эле жанагы бар экен. Анан скважинаны канчага чыгарып берет экен мына? Скважинаны мен Сагын аке менен, Сагынбай аке менен сүйлөшкөнмүн. Канчага чыгардыңыз десем, 2022-жылы бүтүргөн бул киши. Дет 60-70 менен чыгардым деди. Анан азыр билбейм, мен баягы инфляция болуп атат, канча менен чыгарганын билбейм. Эми ал 60 миң деп, может 70 миңге чыгараттыр, эми мен точно биле албайм, бирок чыгарат экен бу жерден. Чыгат экен. Чыгат, Кудай кааласа. Ооба, мына үйлөрдүн баары эле өздөрү скважина чыгарып, өздөрү ушул жерден септик куруп, ушул жерде жашап атат. Айылсыз экен да бул жагы, туугандар. Чисто айыл. Ооба, ишиңиздер ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Көрүшкөнчө assalomu alaykum. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, чорныйдан, базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орунду Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.